Toraga hurmat депутаттар. Айтсаңыз, ГКМБ, МВД азыр жеке ишкерлерди текшерген укугу барбы прокуратуранын? Бизнес. МВДнын текшерүүгө укугу жок. Бирок в рамках оперативно-розыскной деятельности правоохранительный органдар кирип кеткендигине байланыштуу запрещается деп жана бул мыйзамга киргизип атабыз. Мен алып келген мыйзам боюнча бул 16 текшерүүчү органдарды тескөөчү мыйзам. Мен суроомо жооп берсеңиз, ГКМБ уруксаты барбы? Укугу барбы текшергенге ГКМБнын түздөн түз бизнести? Сиз билген түздөн түз текшерүүгө укугу жок. МВДныкы жок, ГКМБныкы жок, Генеральный прокуратураныкы жок. Туурабы? Алар кылмыш иши боюнча гана текшере алышат. Негизи бизнеске бул коопсуздук органдарынын такыр мындай текшергенге укугун алып салыш керек да. Жанакы кылмыш козголсо гана ошонун негизинде текшерүүгөчү. Анан мынау мыйзам жакшы жашылган. Биринчи окуудан биз азыр принцибин колдоп берели, бирок экинчи окууда иштей турган ишибиз көп. Смог боюнча бул адамдын тагдыры, адамдын экоцид, геноцид деп атпайсызбы, экологияга тийген зыяндары боюнча биз экинчи окууда текшерүүчүлөргө ишкердүүлүгүн эмес, ошол экологияга келтирген зыянын ар дайым текшергенге укук беришибиз керек да. Дина Рашидин айтып атпайбы, смогтун жоготуунун бирден бир жолу бул жанакы көзөмөлдөө. Мисалы Бишкектеги баняларды азыр ким текшере алат? Любой вакытта барып, түтүн чыгарып аткан баняларды, ар кандай үйлөрдү ким текшере алат? Экология министрлигинин алдындагы инспекция. Ал силерден уруксат алып текшерет, туурабы? Уруксатында ал өзүнүн берген жанагы мыйзамда жазылган нормалар боюнча эле биз уруксат беребиз, биз кармабайбыз. Экономика министрлигинде укук жок, аны жок деп койгонго, аны жок дегенге дагы өзүбүздүн критерийлерибиз бар да. Мисалы мына бүгүн бизге Марлен Абдрахманович туура айтып атат, бизге видео менен жиберип атат. Ошону барып текшере албайт да, силерден биринчи уруксат алып 1-2 күн өткөндөн кийин барып текшерет да, туурабы? Жок, кварталга өздөрү пландайт да. Мамлекеттик органдар өздөрү бир кварталга пландайт. Аны өздөрү, не знаю, кандайдыр сапатсыз немесин бизге күнөөлөп атышат да, азыр кандай. Кечиресиз. Биз катуу сүйлөсөк, биз менен кошо катуу сүйлөбөсөңүз, пожалуйста. Угулбай калып ататка бири-бирибизге күтүп сүйлөшөлү. Бул микрофон мондай акустика ушундай болот. Биз бири-бирибизди түшүнбөй атабыз. Сразу внезапно деп атам, сразу внезапно текшере албайт да, туурабы? Ошол баня мисалы түтүн чыгып атса. Халык жагынан карап, внезапно текшергенге немеси бар. Бизге кайрылса, биз текшерип беребиз. Мен ошону айтып атам да, өзү барып текшере албайт. Сизден уруксат алып баргыча 1-2 күн өтүп кетип атат да. Ошон үчүн мен айтып атам да, бул мыйзам негизинде биз внезапно текшергенге уруксат беришибиз керек. Эгер экологияга зыян келтирип атса, анын экономикалык ишкердүүлүгүн эмес, экологияга түтүн чыгарып атса, кандайдыр бир химикалык заттарды выброс кылып атса, завод, фабрика, муну баягы элдер жалап кылса, арыз жазса, ошондо внезапно текшергенге уруксат беришибиз керек. А силерге бергенге чейин 1-2 күн, 3 күн өтүп кетип атат, может 3 күндөн күн жылуу болуп кетип, ал түтөтпөй калып атат. Ошону мен айтып атам, экинчи окууда ушул маселелерди карайлы. Эгер бул маселелер экинчи окууда кирбесе, бул мыйзамдын өтүүсү өтө кыйын болуп калат. Биздин ниетибиз сизге сунушубуз ушул. Рахмат.